Бул дүйнөдө Аллага арналган адамга адамды ахиретке дайындауга көмектесетин, соган жардамчы болатын нерселер гана жаксы, одан башкасынын барлыгы алдамчы жана кейде адамды керисинче ахиреттен тосатын дүйнөлөр болуп табылады. Энди бул хадистерден мусулман адам дүйнөнү түгөлдө жек көрүү керек, эч кандай дүйнөсү болмоо керек деген сыяктуу бир угум чыкпау керек. Неге өткөнү? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мусулман адамдын колундагы адал дүйнө кандай жакшы дүйнө деген маанадагы сөздөрдү айткан. Кашан жакшы болады? Эгер саган ахиретке жардамдашатын болса, ахиретке көмөктөшөтүн болса, ал ахиреттен тосатын болса, энди ол эң үлкен фитналардын бири. Эң үлкен фитналардын бири. Адамды ахиреттен тосатын. Канча адамдарды караңыз, намаз окууна, кулчулук жасауына не кедерги болуп жатыр? Дүйнө кедерги болуп жатыр. Анан истеп алайымнан үйүн жумусунда мүмкүндүгү жок. Балашага деп шапкылап жүрмүз кой, карап отуратын болсаңыз, мысалы дүйнө дүйнө деп ахиреттен тосулуп жатыр. Эгер дүйнөсүздө ахиреттен тосса, онда ол хадисте келгенде мальунун, лагнеттелген нерсе. Ал эгер керисинче Усман радиллаху анху сыякты, Абдурахман ибн Ауф сыякты, Абу Бакр радиллаху анху сыякты жаннатты былайша айтканда сатып алууга көмектессе, сол жолда сиз оны сарп эте алсаңыз, онда ол сиз үчүн жакшылык.